Сары ойдун гана салкын ай тоосунан сагызган гана учат эң сосунан. Санама гана алыбай издесем, кантейин, таба албай койдум. Ысык-Ата районунун Шерине чабышында кунанда тайы менен, күлүктөрү менен жакшы байгелерди алып атат. Мына быйылкы жылга активдүү аралашып аткан ат ээси. Үчүнчү номерде Бактору, өңү тору, эркек, атасы Талыкпас, Ногой уулу Октябрдыкы. Болжуков Исагелди саяпкери, Аскарбеков Алихан чабат. Чүй облусу, Аламүдүн району, Байгелди айылы. Төртүнчү номерде, катарыңар менен акырындан өтө бергиле. Төртүнчү номерде бул Айтумар, өңү карагер, эркек, атасы Айтулуу Белбулак, энеси Гүлсары, Бакытбек уулу Талантбектики. Жакбеков Бекзат саяпкери, Бектуров Нурсултан чабат. Чүй облусу, Бишкек шаары. Бекзат Жакбеков мына мамлекеттик чабышта быйыл эки чоң ийгилиги бар. Андан сырткары Кыргызстандын кандай гана ат чабышы болбосун, баардык жерде ийгилик үстүндө келаткан жигитибиз. Бешинчи номерде Кара кыз, өңү кара, ургаачы, атасы Дубай, энеси Эрке тору, Шерикбаев Таалайбектики. Анарбек уулу Беку саяпкери, Үмүткулов Арниет чабат. Талас облусу, Чолпонбай айылы. Эми тайлардын ийгилиги тууралуу ата ээлери, саяпкерлер, Достук Беренбаев агабыз, Арма федерациясынын пресс катчысы, абдан жакшы маалыматтарды берди, билесиздер. Алтынчы номерде Изабелла, жерде кашка, ургаачы, атасы Апро Калис, энеси Арабелла, Сагынбек уулу Исламдыкы. Артка туруп. Саяпкер өзү Умар чабат. Талас облусу, Чолпонбай айылы. Жетинчи номерде Айым аттуу тай, Шадыбеков Алтынбектики. Руслан уулу Нурлан таптаган, Болотбеков Арсен чабат. Талас облусу, Көк Кашат айылы. Сегизинчи номерде Хорезм, өңү тору, эркек, атасы Избиратель, энеси Ханша, Исраилов Чыңгыздыкы. Токтоболот уулу Санжар саяпкери, Алтымышев Омар чабат. Талас облусу, Шадыкан айылы. Тогузунчу номерде Эрке тору, атасы Дубай, энеси Тору, ургаачы, өңү тору, Чоттоев Бакендики. Саяпкер өзү Тууганбаев Нурмат чабат. Талас облусу, Чолпонбай айылы. О, чолпонбайлыктар көп келген экен бүгүн. 10-унчу номерде Жылдыз, атасы Герб, энеси Эклектика, өңү тору, ургаачы, Атакеев Исламбектики. Токтоболот уулу Санжар саяпкери, Узенов Нурбол чабат. Талас облусу, Айтматов району. 11-номерде Ханышай, өңү тору, ургаачы, атасы Дубай, энеси Тору, Тайтелиев Талантбектики. Сардарбеков Ратмир чабат. Саяпкери Турганалиев Туран чабат. Талас облусу, Чолпонбай айылы. 12-номерде Медина, ургаачы, өңү кара, атасы Морган Барс, энеси Ханбийке, Асылбаев Шерзаттыкы. Саяпкер өзү Баяман чабат. Чүй облусу, совхоз Ала Тоо. 13-номерде Гүлдесте, Баякунов Болоттуку. Саяпкер өзү Ысык Көл облусу, Чолпон Ата шаары. Чабандестин аты жөнүн тактап берип койгула. 14-номерде Көзайым, өңү тору, Сайлообай Асет ээси, Байдылда Эламан саяпкери, Жекшенбеков Абдулла чабат. Казакстан, Кордой облусунан келиптир, Кордойдон келиптир, Казакстандан. Мына Козайым. 15-номерде Реклама, атасы Комиссар, энеси Айымка, Шынтасов Адилхандыкы. Түнкатаров Нурбол саяпкери, Илхан чабат. Бул дагы Казакстан, Кордай. Эки тай келген экен мына Казакстандан. Жана 16-номерде Горец, бул Меритаймердин баласы. Тайлар жөнөдү. Оомин. Эки айланба, 3600. Жөнөдү. 17 баш тай. Азыр тайлар өтүп кеткенден кийин анан калганын тааныштыралы. Мына көк футболка балдардын башында тебетей, каска. Жыл, жыл, жыл. Эрежени сактаган боюнча чаап баратышат. Аргымак федерациясынын бирден бир чечими былтыртан бери ушул башталдын башында каска, тебетей. Ал эми 16-номерде Горец, Асбек уулу Азаматтыкы, Каракетов Али. Саяпкери Байызитов Айдар Чабат чүй оглусу горец. Жана 17-номерде Монголия аттуу тай, атасы Лорд Француз, энеси Торпедо Дон, Каяев Элхандыкы, Каракетов Али, саяпкери Умар Чабат чүй облусу, Кант шаары, Ысык району, Дмитриевка айылы. Ошо менен 17 баш тай 3600 метр аралыкка жетти. Байгесин тай чабыш жөнөдү. Илгиз, байгелерди тууралуу жакын жерде болсоң, биз айтып коелу, байгени ким тапшырат? Бүгүнкү тай чабышта Чолпонбай баатырдын тайлары арбын келиптир. Талас, Чолпонбай бир чоң КамАЗдын үстүн жаап алып, бир машина менен келген окшойсуңар. Ай, баракелде. Ардактуу ат ээлери, мына ич ара ынтымак жакшы, федерациялардын ынтымагы сүйүндүрөт. Тайлар азыр мына биринчи айланманы бүтүрөйүн деп калды. Тай чабыштын байгелерин кыска аралыкка ат чабыш боюнча федерация бар, мына кыска аралык федерациясы. Бүгүнкү күндө федерациянын президентинин милдетин аткаруучу Эргешова Айнура Авазбековна. Мына ушул тай чабыштын байгелерин тапшырууга Айнура Авазбекова башында турган курамы, башкы калыс, аткаруучу катчы, орун басарларыңыз менен, командаңыз менен чыгып тай чабыштын байгелерин тапшырып бересиздер. Ал эми тайларыбыз болсо биринчи айланманы жыйынтыктады, 17 баш тай. Буга чейин эми Кыргызстандын ичинде өткөрүлгөн мелдештерге катышып жүргөндөр бар. Экинчи айланмага кеттиңер. Экинчи жыйынтыктоочу айланмага жөнөдүңөр, жигиттер. Экинчи жыйынтыктоочу айланманы көздөй жөнөдүңөр. Мына ардактуу көрөрмандар, ат ээлери, эми жерде баягы ат менен алектенип жүргөн ат ээлери, саяпкерлер бүт баары көз албай карап турат. Ат чабыштар болгон, тай чабыштарда көрүп жүргөн тайларга баам салып байкап отурасыздар. Ошо менен мамлекеттик чабышта тай чабыш бүгүн башталып отурат. Арасында мыкты кан, мыкты тукум, мыкты ийгиликтер жараткандары бар. Андыктан эми тайында такшалтып, кунанында кубантып, быштысында бышырып, анан асыйында ардактап чабат экенбиз. Ошон үчүн баягы федерациянын чечими бир жагынан абдан туура. Себеби биз байкагандан, угуп аралашып жүргөндөн бир эки байге жараткан маалда мыкты тайларды кайра-кайра чаап, кичине иштен чыгарып алгандан кийин кейип калгандарды көрүп жүрөбүз. Ошон үчүн маал-маалы менен, убагы менен чаап турган жакшы экен. Акыркы учурларда мына облустук федерациялар, жалпы эле ушул ат чабыш оюндарына тиешелүү федерациялардын туура чечими менен ортосундагы ат чабыш оюндарынын аралыктары дагы туура коюлуп, бир жакшы ийгиликтерди жаратууда. Келиңиздер эми, тайлар акыркы жыйынтыктоочу айланманы көздөй жакындап калган маалы, алдыга озуп чыккан келаткан маалы. Ай, баракелде, чымын мыкты. Ана, жакшылап карап тургула. Эй, мына тай, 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 тай. Биринчи келаткан бул кайсы болду экен, кимдики болду экен? Канчанчы номуру? 10-номер. Атакеев Исламбек Аргымак федерациясынын президенти, кут болсун, бали, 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 бали. Экинчи келген 7-номерби? Айым Шадыбеков Алтынбектики, Талас облусу, Көк Кашар. Ай, таластыктар, ай, таластыктар. Мурдагы жылы жалаң Талас. Болду эле, быйыл кайра кетти, кут болсун. Бали, бали, бали. Эми мына калыстардын чечими менен, бали, кут болсун, биринчи келген. Бул Шерзат Асылбаевдин Медина аттуу тайы келди. Бул Морган Барстын кызы, ат энеси Тамбийке. Баяман чапты. Чүй облусу, совхоз Ала-Тоо. Ошо менен 5 байге. 17 баш тай чабылды. Эки айлампа 3600 метрге 5 байге. Мына азыр байгелерди тапшырабыз. Кимге кандай байге кеткенин айтып турсам да жакшы болот эле. Ылдамдайлы. Азыр кыска аралыкка ат чабыш. Андан кийин кунан жорго. Жорго федерациясы даярдана бергиле. Азыр байге тапшырылгандан кийин кыска аралык бат эле, андан кийин кунан жорголор. Кунан жорголор 10 баш кунан жорго катышат экен. Жалпы аламан, кунан, тай чабышка 411 миң сом байге бар. Андан сырткары демөөрчүлөр тарабынан, азыр дагы демөөрчүлөр тарабынан байге берилип атыптыр. Ошонун баарын тактап туруп, анан ат чабыш оюндары бүткөнгө чейин тайдын жалпы байгелерин баарыңыздарга билдиребиз. Мына биринчи келген тай, бул мына ат чабышы жабылып атат Жылдыз, Исламбек Атакеевдики, Токтоболот уулу Санжар таптаган, Узенов Нурбол чапты. Талас облусу, Айтматов району, баракелде, баракелде. Кубогу, медаль, диплому, ат жабуусу, анан акчалай байгеси дагы демөөрчүлөрдүн акчасы кошулгандан кийин кеңири айтабыз. Байге кут болсун, баракелде. Бу Узенов Нурбол деген жигит чапты. Бир кол чаап койгулачы мына ушундай туристтик сезондун ачылышында. Баракелде, экинчи келген бул Талас облусу, Көк Кашат айылы. Алтынбек Шадыбековдун Айым аттуу тайы келди. Руслан уулу Нурлан таптаган. Болотбеков Арсен чапты. Мына диплому, медалы. Акчалай байгеси дагы бар, мына кошулуп атат. Үчүнчү орунду ээлеген бул Талас облусу, Чолпонбай айылы. Тургуналиев Туран деген жигит чапты. Сардарбеков Радмир таптаган. Тайтелиев Талантбектин Ханышай аттуу күлүгү үчүнчү келди. Үчүнчү. Тай ээлери. Төртүнчү келген бул Ысык Көл облусу, Түб району, Михайловка айылынан Прогулка, ээси Бараканов Элмис, саяпкери Осмоналиев Жолдош, Абудаев Нурчик чапты. Төртүнчү орун. Төртүнчү байге мына дирекция тарабынан төртүнчү байгеге 57 000 сом. Буга эми демөөрчүлөрдүн дагы акчасы азыр кошулуп атат, ал боюнча маалымат беребиз. Жалпы байге фонд тай чабышка дирекция тарабынан 82 200 сом. Бешинчи келген тай бул Чүй облусу, Совхоз Ала-Тоо, Асылбаев Шерзаттын Медина аттуу тайы келди. Бешинчи орунга 4150 сом дирекция тарабынан. Буга демөөрчүлөрдүн акчасы кошулат, маалымат берилет. Төртүнчү келген бул Ысык Көл, Бараканов Элмистин Прогулка, 55 700 сом дирекция тарабынан сертификат менен 5700 жана демөөрчүлөрдүн акчасы да кошулат. Үчүнчү келген Талас облусу, Чолпонбай айылы, Тайтелиев Талантбектин Ханышайы келди. Дирекция тарабынан 10 700 сом. Экинчи келген.